Арбаган кыргыз, ой, ыстаным, Ала Тоомай кутманым, баарыбыз үчүн асыл жай баткеним, ой, ыйык кутпагым. Фашисттер басып киришип, көрдүңөр баатырлар окко учканын. Калкымдын көрдү дүйнөдө кан какшап азап жутканын. Оолукса жүрөк, сабыр деп ойлоду го иштин түп жагын. Чалкыган, ой, улуу бирдикке чакырам гана элдин, эй, бүт баарын. Сугартып канаң ыйык, ой, жериме, сундуруп мылтык элиме. Басмачы экен тажиктер, бастырып кирди чебиме. Оолукса керек байкуштар океңдин, ой, берген демине. Тажиктер баштап жаңжалын, танкалар менен аткылап, талкалап, ой, аскер тамдарын. Тик учак менен ок бүркүп, түтөтүп айыл аймагын. Мерт кеттиң, эчен жоокериң, өлкөнүн коргоп байрагын. Аскери тургай кыргыздын атканын катын балдарын, суу башында 25 уулуңдун, ой, кырып салганын. Желегиңди тепселеп, жергеңе туусуң сайганын, үй жайыңа өрт коюп, буюмуң тоноп алганын. Тез жардам унаасындагы теңсинтпей атып салганын, кууратып далай шопурду курбандыкка чалганын, карапайым калктын талпагын ташка жайганын. Баарыңар угуп көрдүңөр барган кезде жерине бапештеп, ой, салган сайранын. Кек сактабас ак жүрөк, кең пейил элим, кайраным. Рахман кызым берсе да, чөгөлөп өзү келсе да, элимдин тарткан кордугуң, ай, ал ошоң эсиңде болсун, эй, ар дайым. Орозо гана күнүң, ой, ок аткан коңшунун жерин талашып, короосуна от чачкан. Тексиз экен тежиктер, тектүү уулдар бөлөнгөн, тебеленди бешиктер. Көбүңөргө ачылган гүлгө айланды эшиктер. Ужут курат силерге силер ураткан мектеп, мечиттер. Жорусагай мынчаң эместир, ал ошо жомоктон айткан, эй, жезиттер. Советтин гана кыйрап, ой, мунары, союздун, ай, тарап туманы, ар элге тийип ак жарык эгемендигин биринчи эр кыргыз алган шаттанып. Өз валютасы сомунда, демократтуу коомунда кыргыздар, ой, алгач баштадык. Кирбиңдеп турду кээ элдер Кремлден жасканып, Эмомалинин андагы ынтымагын таш кабып. Такталаштан тажикте жарандык согуш башталып, бири бирин жүндөй сабашып, коон ордуна баш жарып, тебелешип, күрөшүп, террордуна жаштамып, миңдеген үй жай бузулуп, миллион калк ач калып, бозгундар кыргыз эшигин сагаалап келген баш багып, темселеп, ой, келген далайын тентитип, ийбей сактадык. Кемеңгер кыргыз урпага кимдерге кучак ачпадык, ай, ал ошо кимдерди боорго баспадык? Асмандан гана түшөң, ой, калгансып, андагың, ай, күндөр умтулган. Талаада калган эчени таңдайына кум тунган, карапайым эл качкан, карегине муң тунган. Өмүрдүн дарбазасы деп тажиктер баткенге барын умтулган. Жаны соо калган эл эле жакшылык көрүп журтундан. Каргаша экен, билбеппиз ай, бул күндө калкымды элең атып, эй, жулкунган. Андан эки жат болуп бир улут эл турган ой муңга буюгуп, 6 жыл согуш сарпынан ааламы турган куурулуп, рахман жардам сураган ырыстуу ой элге бурулуп, кылчайбай 5000 эр барган кыргыздан чыгып суурулуп, террористтерден сактаган алар тер менен канга жуурулуп, тастыктабай совет өкмөтү, азыр да тажиктер жүргөн урунуп, жерге талмургап, жерим деп, жер деген кыргыз элим деп, бабанын жерин айкөл эл басып албай жулунуп, бүлүнгөн тажик элине пейлинен ай чачкан жылуулук. Кыргыздын ай кылган эрдиги ал ошо кылымдан тапкы сулуулук. Жылдыздан гана тумар тагынган жылгасың ай, мөңгү жамынган аркы бети кебестуу байыртан ой кыргыз конушу, ак балта төштүк шерлерге атадан калган болуучу, сарколго топоз жайлатып, жерге тал менен мургапка жергелей ой тартып конуучу, энчилеп берген тажики СССР ой салган колушу, эзелки кыргыз жерлери эрлердин жүрөк оорусу. Бир элди гана бөлгөн ой эки улуу, анда бийлик ай өзүм жетем деп айгышкан жоого айланган, актык демиңди кесем деп көп элдер ай түштү арачы, алардын көйгөйүңөрдү чечем деп ымалага келген жок, алар ыргыштап качып кекеңдеп, элдештирген Акаев булар элин бакса экен деп, каатчылык каптап турса да кайыр кылган нечең көп. Билалса Имамалинин кыргыздар бийлигин берген бекем деп. Өлкөнү гана общий дом кылып, ар элгең ай чачкан чачыда карабадың калкыңдын кедейине, ачына, тажикке бердиң жардамды, тола албай ой жатса казына, андагы күнүн унутуп алар айланды кыргыз касына, суук колун салып келатат сулуу төр жер суу ташына, чек ара жерди бөлбөпсүң караган кезде жалдырап кара өзгөй ой кабак кашыңа, күнөөлүсүң, Акаев, уул кыздын аккан канына, кыргыздын аккан жашына, туйтунуп ой бөлүп койбопсуң, сенин туз эссең аздыр башыңа. О, бүгүн күнүн көйгөйүн эртеңкиге калтырбай чечкен ажоо жашасын чирибеген алтындай, көсөмдөр элин коргосун көр дүйнөгө талпынбай, жигиттер жерин сактасын душманга тийип барчындай, калк барбы кыргыз калкымдай, салт барбы ой кыргыз салтындай, уулдарың нарктан тайбаса доорлорду жеңип чыгабыз, ал ошо тоз тозу чыгып жанчылбай тургандай эсен соолукта баарыбыз жүрүш кылалы билимдүү адам болушка. О, бир бучкагын дүйнөнүн биз жетели чоюшка, даяр бололуң ар дайым миң миң түркүн согушка, максатыңды бийик кой, Манастын рухун соолутпа, тагдырыңды ишенип. Тапшыра көрбө оруска. Сен гана тирек болосуң, мен гана тирек боломун ата журт, ата конушка. Ак жамгыр төгүп, кар себер, суусун дайра булутка. Келечек муундун тагдыры калбашы керек унутта. Жарыгын чачар эл болгун, жашынбай сакал мурутка. Тутанган өрттөй күйөлү тумандуу жолдо туюкта. Ак эмгек, билим, өндүрүш айбат сүр болот улутка. Билимиң болсо чалкыган, бирдигиң болсо шаңшыган. Чөө тургай аюу ажыдар бизге чөгөлөп келет, унутпаң.